Ассалому алейкум, саламатсыздарбы? Сузакта жаңы ачылган Ташкент Аш центрин билет белеңиз? Мурдагы Октябрь көчөсүндө жайгашкан Ташкент Аш центрин силерге сунуштайбыз. Бул жерде Ташкент Аштан сырткары шашлык, кебаб дагы бар экен, боор шашлык бар экен, андан сырткары нохот шорбо дагы бар экен. Жаңы ачылган Ташкент Аш борборунда мынандай сонун болгон Ташкент ашы, нокот шорпо, анан шашлыктар бар экен. Досторуңуз менен, үй бүлөлөрүңүз менен келип, даамын татып кетиңиздер. Бул жерден эми бааларын дагы айтып өтөбүз. Мынандай бир аш табакта бир порция ашы, анан мындай бир тарелка салаты менен 200 сом экен. Нокотту болсо, нокот, бир порция нокот, жарыты нан болсо 150 сомдон экен. Эми шашлыктарга келсек, шашлык, бир кебаб 50 сомдон экен, боор шашлык болсо 75 сомдон экен. Азыр биз сиздерге түшүндүрүп көрсөтүп өткөн Ташкент Аш борборунун дареги Имам Азам медресесине жетпестен оң жакта, Сузактан келгениңизде, эгерде Круговойдон келе турган болсоңуз, медреседен өтүп, сол жакта жайгашкан. Анан бул жерде ФАП жана гараждын бурчунда жайгашкан.